Данияр, могу бирдеке деп айттыбы сага? Жок, айткан жок. Ах ты дура! Эй, урсаң эле, урбасаң эле, эчтеке айтпайм сага. Уктуңбу? Ой, аны мен билем, профилактика катары айтпадымбы? Айжа, сенин телефонуңбу? А мен каяктан? Меники Нокияда. Түрмөдө айфон болмок беле? Сен могуну жакшылап обыск кылдың беле полностью? О, полностью кылгам да. А могучу я? Жок. Могу эмне? Ема. Эй, бул эчтеке эмес. Бир жолу райыжы. Биягына 2 килограмм, биягына 2 килограмм. В общем, түрмөгө 5 килограмм сахар киргизип экен. Эми 1 килограмм диабети да өзүнүкү бар болчу. Базар жок. Анда Өмүрбек менен перепискасын окуп коелубу? Ал жерде пароль бар. Все равно билбейсиң. Эй, зато фейсиң бар да, фейсиң бар да. Апей, бунун ватсабында жана эме бар экен да. Двукратный идентификация. Жөнүн айтып кой да. Двукратный аутентификация. Ой, колхозник, ушундай айта албайсыңарбы? Двухфакторная аутентификация. Алкаш, сен жатчы. Чочко. Баары бир эчтеке айтпайм силерге. Угуп атасыңбы? Айтпайм, баары бир силерге эчтеке. Ами, эй, бунун тикток ачык экен. Так, биринчи видеосу 1,5 миллион болуптур, удалить. Жок, тикток эмес. А бул болсо экинчи видеосу 3 миллион экен. Жок, тикток кереги жок. Жакка эле репост кылыптыр, удалить. Жок, айтам, айтам, болду, айтам. Мына, мына, мына. Кой тур. Видеого тартып берейин анда, э?